Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейжи каналынын катталуучулары! 14 февраль 2022 жыл, Чүй областы, село Жал айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган жылкылар бар экен. Ушул жылкылардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми сиздерге сатуучудан маалымат алып беребиз, андыктан назар салып туруңуздар. Ассалому алейкум! Алейкум. Айтыңыз, бүгүнкү чыгарылыштарда канча ат көрсөтөбүз? Бүгүн беш ат чыгат. Беш ат, бүт улактыгы, улактар бүт гарантиясы менен. Бешөө тең, эч бирөө дагы эме эмес, бүт атага чыккан аттар, жакшы аттар. Анда эмесе бул алдыбызда турган биринчи атыбыздан маалымат берип айтайлы. Ар биринин кайманаттарын айтып кетесиз, а? Бунун кайманаты Акжал, жөн Акжал дегиз. Жашы жазгы 6 ай болот. Бою 1,65тин тегерегинде, 63. Улагына 200% гарантия улагына. Азыркы учурда чабылып жатат, э? Чабылып жатып, семиз болчу, арыктап кетти, чабылат. Азыркы учурда любой улак алып барып салып көрүп да алса болот. Беш беш аламан, бүт чабылып жүргөн. Беш беши дагы бар, гарантия беш бешине дагы. Бунун породасы кандай болуп калды эми? Чүйский эле кара байыр, Чүйдүн эле жылкысы. Ушул жерде туулуп өскөн дегенсиз, э? Бул жакта туулуп өскөн да. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду? Жакшы, ичип жеши жакшы, только күнүгө күн куру эмес, улакка чабыла берип арыктап кетти. Азыр эми Чүй жергесинде улактар жакшы болуп жатат, демек. Улакта улакта күнүгө. Күнүнө жүрөт дегенсиз, э? Жакшы. Жалаң эле улакка чабылып атабы же үйүргө дагы кошуп көрдүңүзбү? Үйүрү дагы бар, үйүрү да, үйүргө да жүргөн, үйүрүнө да гарантия. Канча бээ менен жүрдү, кандай карады эми үйүрдү? 15 бээде жүргөн деп эми мага чейинки хозяин айтты да, 15 бээде жүргөн деп. Үйүрүнө гарантия жүргөн, желеде жүргөн деп айтты да. Сизге келгенине канча болуп калды бул? Бир 5 ай болуп калды, 4 ай болуп калды, ушундай болуп калды. Демек, улакты жакшы эле чаап атат, э? Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын бердик. Эми сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөлү. Кочкор тумшук. Мына тумшуктарында шрамдар турат, бул эмне болду экен? Ошо бир урган да бир нерсеге. Эч кандай мына оор жаракат болгон эмеспи? Жок, андай эмес, жок, сыйрылып эле кеткен алар. Эми мындай көкүрөктөн көрсөңүздөр болот, э? Көкүрөк деген жаныбарда бар экен, э? Өтө кең экен. Көкүрөк жайында. Тияктары баары эле тазабы? Таза, таза. Така болуп атабы бул? Такага жоош. Тургандары жоош, э? Кичине эскирди эми, такалатып коюш керек. Сооруларынан көрсөңүздөр дагы болот. Эми алдыга бастырып коесузбу, э? Ушул боюнча алдыдан, аркасынан бир көрөлүчү сооруларынан. Бери бастырып коесуңар эми. Чаап да көрсөтсө болот. Эми бир эки чабалы, э, мындай жылоолорун көрүп коелу, э, бир эки оозун кагып жылоолорун көрсөтүп коесуң бир. Жакшы, жакшы. Жаныбар өтө жакшы үйрөнгөн экен, э, башты көтөрүп. Ташы жок жака чаппайсыңбы? Кичинекей аттар чыккан болсо тебелеп кеткидей го бул, э. Зардасы жакшы экен. Өзүн алып жүргөндөрүн көрүп атасыздар. Өтө курч эне, өтө курч. Курчтугунда сөз жок. Эми бир узатып чаап койбойсуңбу, э? Кое бер. Көрөлү. Узун узун кое бер. Чуркаганын бир көрөлү. Андан соң сиздерге баасын айтайлы. Жакшы, жакшы, өтө катуу. Жаныбарына. Жакшы, жакшы, чуркагандары өтө жакшы. Оозу жумшак элеби? Оозу жумшак эле, бир аз эми катыгыраак да. Өтө эмес, бир аз бол. Орто десек болот экен, э? Орто да. Жакшы. Аттын чуркаштарында сөз жок. Өзүн алып жүргөндөрүндө сындарын көрүп турасыздар. Эми айтыңызчы, бунун баасын канча дейсиз? Баасын жакын эле кылып. 270 000 деп коюп атам. Жакшы, кардар келсе, сүйлөшүүлөр болобу? Обязательно, обязательно. Жолу болот, а? Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге биринчи көрсөткөн түшүп калган окшойт, а? Ак жал кайман аты менен болду. Эми кийинки атка кезек беребиз, экинчисин алып чыгарабыз, э. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыгып келди. Эми бул атыбыздан айтыңыз, кайман аты кандай дедиңиз? Кайман аты Резвый деген ат. Бул көп сорундарга таштап жүргөн ат. Тай, кой, эчки, көп көп нерсе алган бул. Машинеге таштабады, бирок калгандарына таштады да. Азыркы убакта жашы канчада болду? Жашы 6 ай болот да бул дагы. Тиги экөө тең эле. Анан эми бою 1,57ге жооп да, 1,57, 58 чыгат, гарантия. Порода кандай болду бул? Порода таза кара байыр, старинный кара байырдан да, жалдуудан. Үстү аябай ток. Любой улак алып барып салса, чаап көрүп алса боло берет. Бул жөндүү эле сена болот бул деле. Демек, чоң аламан улакта, торпок улакта чабып жүргөн аттардын бири, Торпоктун аты бул, торпок улакта чабып жүргөн аттар. Ден соолуктары, ичип жегендери? Гарантия да. Жакшы. Бул тынбай эле улакка чабылып атат. Бул аттын үйүрү жок бекен? Үйүрү бар бунун, үйүрү. Бул да үйүрдө жүргөн, э? Бул дагы. Жакшы эле карайт болду экен. Аты бул түбү өзгөндүн аты. Түбү өзгөндөн келген. Аты Резвый деген. Жакшы, эми жакындан бир көрсөтөлү, урматтуу көрүүчүлөр. Убакытты көп созбойбуз, сиздерге кыскача маалыматын берип көрсөтөбүз. Өзүңүздөр дагы келип көрсөңүздөр кабактарын. Же болбосо экрандагы номерлерге чалып байланышсаңыздар, сиздерге толук маалыматын берет. Аттар Туяктары баары эле таза көрүнөт, э? Иә. Туяктары. Туяктар таза. Эми анча мынча тебелеген, улакта тебеленген жерлер бар майда чүйдө. Така тургандары кандай болду? Жоош, жоош така. Жоош, э? Алдыга бастырып коесуңар, а, жигит? Өзү эле бир буту менен кымчып алып такалай берет мына. Жаныбар, мына чат аяк деген кенен экен. Болду, бери кайрыбыз. Жылоолор аябай жакшы. Жакшы. Жаныбар бул дагы муз болуп атат да, не? Жакшы үйрөнүптүр, э? Улакка мына. Улакка гарантия бул. Көтөрүп турганы, ортодо турганы бүт гарантия бул. Бир узатып чабалы эми, буну дагы көрөлү чуркаганын, э? Музда абайлайбыз, э, бир аз. Муз экен, сразу тоңуп калыптыр да бул жери. Чуркагандарынан көрүңүздөр. Жаныбар кетет экен го, э? Чуркайт, э? Чынында резвый ат экен. Ошон үчүн Резвый деген ат да бул. Атына жараша. Алло. Жакшы, жакшы. Азыр мен аттарды тарттырып атам, бир аз чалам кайра. Чуркаганын көрдүк. Бир аз оозу каттуураак окшойт бул, э? Орто эле, орто бун. Өзү оозу каттык аттар кыйын, күчтүү аттар оозу катык болот да. Жакшы. Өтө жумшак эмес, өтө катуу эмес да бул. Бунун баасын айтайлычы, канча деп турасыз баасын? Баасы бунун жакын эле 170 000 бул делечи. Сатыла турган эле ценалар да. Сүйлөшүүлөр болот да, э? Болот, болот, бир аз түшүрүп берем, жолу. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, экинчи атыбыз болду, Резвый деген кайман аты менен. Үчүнчү атка кезек беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Үчүнчү атыбыз чыгып келди. Эми бул аттан айтыңыз. Бул менин Суркоёндун прямой баласы. Небереси да, небереси. Прямой баласы болгондо өзүнүн эмес, небереси Суркоёндун. Өзүнүн аты да Суркоён. Демек, бул Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан келген, түбү Жалал Абадтан. Эми бул Суркоёндун уруктарынан деп калдыңыз. Негизи бул аттан өзүңүз урук алдыңызбы? Үйүргө кошуп көрдүңүзбү? Үйүргө коюлган, 13 бээ, 13 бээге коюлган. Бул жерге келгенине, Бишкекке келгенине 2 ай болду. А так Жалал Абадта кунандан бери ошо бизде. Кунандан бери. Кунандан бери өзүңүз алып, тарбиялап, чабып, э? Чабылып жүрөт. Үйүргө дагы кошулуп жүрөт. Үйүрүн кандай карайт болду экен? Үйүрүнө гарантия. Үйүрүнө гарантия. 13 бээнин баарын токтотуп, урук алдыңыз, э? Баары токтолгон. Жакшы. Азыр жашы канчада? Азыр жашы 2 ай. Бул Суркоёндор таза эле кара байыр, э? Таза кара байыр да. Жалал Абадта белгилүү аттардын бири. Бою 1,60. 1,60, 1,59 чыгат да. Гарантия ошо. Бул дагы ошол чоң улактарга чабылып атат, э? Ооба, бул да чоң улактарга, сорундарга таштап жүргөн ат бул да. Кандай болду чуркаштары, топторго киргендери? Топко кириши, бүт. Мына бүгүнкү чыккан аттардан бир эле ана Польшадан башкасы бүт улактын аты. Польша гана жаңы келди, 2 ай болду аны келгенде. Калганы бүт. Мингенге караганга жоош элеби? Жоош. Така тургандары? Жоош, жоош. Туяктары таза эле көрүнөт, э? Вообще сыйда болуп калыптыр. Таза. Такасы эскириптир да мунуку да. Бастыралычы эми, баскандарын бир көрөлүчү. Ач жаныбар сур коёндун уруктарынан деп калды мына. Өзүнүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Баскандары, туяктары баары таза кетип жатат. Такалары болбой калыптыр аттардын. Такалап коюш керек экен, а? Сыйда болуп калыптыр такалар. Бир кое берели, муну дагы чаап көрөлү. Музду абайлап кое берейин. Чуркаганын көрүп койгуңуздар. Жаныбар тырмактап чуркап атат бечара. Такасы сыйда болуп калды. Кое бер, кое бер. Абайла, абайла, муздагын абайлап. Жакшы. Токтогондору дагы жакшы. Улактын аттары мына ушундай күчтүү болот, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге жаккан болсо ушул аттардан көрүңүздөр. Мунун дагы кыскача маалыматын берели. Баасын айтайлы. Канча дейсиз буну? Баасын муну 450 миң деп атабыз. 450 миңге. Сүйлөшүүлөр болот? Болот, болот, обязательно түшүп беребиз. Сур коёндун неберелери деп, урматтуу көрүүчүлөр. Сур коёндун каны да. Өзүнүн кебетеси деле ошол. Көп болгон да. Жаккан болсо өзүңүздөр келиңиздер, минип көрүңүздөр. Улакка чаап көрсүн. Баасын келиштирип беребиз деп жатат. Андыктан сиздерге көрсөтүүчү үчүнчү атыбыз болду. Эми кийинки атка кезек беребиз, бизден алыстабай туруңуздар. Кадырман көрүүчүлөр, мына эми төртүнчү атыбыз даяр болуп чыгып келди. Баштайлычы бунун кайман аты кандай дедиңиз? Бунун эмеси кайман аты Танка деген ат. Буну көп эле тааныйт. Эмеде аэропортто постоянно улакта чабылып жүрөт. Бул өзүңүздө жүргөнүнө канча болуп калды? 5 айдай болуп калды, 5 ай болуп калды. Бул деле. Демек быйылкы улактарга чабылып жатат, э? Чабылып атат. Ийгиликтери кандай болуп атат? Жакшы ийгиликтерге жетишип жүрөт булар. Көрүнүшү, сындары чаап көрүп алса боло берет, гарантия булардын улагы. Жакшы көрүнөт. Порода кандай болду? Породасы таза кара байыр бул да. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1.60 үстү да, 1.60 деп коер. Эми мунун атын айтып калдыңыз, Танка деп. Демек танкадай эле улактарда келет топторго. Түртүшү да танкадай түртөт да. Атына заты жарашкан деңиз, э? Ден соолуктары жакшы элеби? Ден соолуктары гарант. Жаныбардын кабагынан көрүнүп билинип турат курчаттардын бири экени. Мында дагы көкүрөк өтө чоң экен, өтө кенен экен десек да болот. Мына чыныгы улактын, аламан улактын аттары десек болот. Туяктарына барына защитник тагып чабат окшойсуз да, э? Баары эле таза көрүнүп турат. Пайпак менен чабылат да. Негизи така турганы кандай болду экен? Жоош, жоош. Жоош, э? Жаш балдар минип караганга жоош элеби? Жоош, э. Эми бир эки бастыралы, э, баскандарынан көрүп коелу. Охо, чатаяк деген өтө сонун. Өзү дагы мындай денелери чымыр денелерден экен. Туяктары баары таза кетип атып жатат, көрүп атабыз. Жакшы. Бир эки чабалы эми, чуркаганынан көрөлү. Жанар кетти го. Жаман муз экен да бер. Муздан абайлайбыз. Жакшы. Чуркаган ат курчат экени көрүнүп билинип турат. Сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз. Өтө сонун. Бул кара байырларды улакта кечке чапса дагы чарчабайт. Чарчабагыдай, э? Өтө сонун. Баасына келели. Канча дейсиз буну? Муну деле жакын эле кылып 270 миң. Бүт эле жөндүү баада коюп атабыз аттардычы. Сүйлөшүүлөр болот? Болот, обязательно. Атта айып жок экен, демек? Завод экен, чөптөрдү кырып атат. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылыштарда бул аттардын баалары өтө жакшы баада коюлуп жатат. Андыктан сиздерге жаккан болсо, эртерээк келип, колдон чыгарбай алыңыздар. Экрандагы номерлерге көрөр замат чалып байланышыңыздар. Төртүнчү атыбыз болду, э? Төртүнчү ат. Азыр бешинчи атты алып чыгат да. Кийинки атка кезек беребиз анда, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Бешинчи ат. Урматтуу көрүүчүлөр, бешинчи атыбыз дагы даяр болуп чыгып келди. Эми сиздерге көрсөткөн Польша атыбыз болот экен. Айтыңызчы, бул келгенине канча болуп калды? 2 ай болду, 2 ай, 2 ай, 2,5 ай болду. Адаптация болуп бүтүп, азыр жакшы болду. Минип үйрөтүп койдук. Жаңы эле үйрөндү да? Жаңы үйрөнчү, басышын жакшы билбей, эми үйрөнүп атат басылып. Жашын сиздерге көрсөтүп кеттик. Мунун бою канча чыгып калат? Бою 1,73, 75 чыгат, 1,73 уровень. 4 жашта. Ден соолуктары, ичип жештери кандай болду? Гарантия. Паспорту менен бул. Ооба, көрсөтөбүз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жакындан көрсөңүздөр болот. Жаңы үйрөнчүк болсо, улакка барып көрө эле экен да, демек? Жок, жаңы эми эле үйрөнүп атат да. Бул Польшадан келгенине 2,5 ай эле болду. Така боло элек экен, э? Жок, такалана элек. Туяктары баары таза көрүнөт. Таза. Сооруларынан көрсөңүздөр болот. Охо, асылып калат экенбиз го, э. Буну эми чаба албайт экенбиз, э? Чаба албайбыз муну. Баскандарынан көрсөңүздөр болот. Жок, мына музда. Жаныбар. Оордон эмес да, жеңилден. Муну улакка үйрөтүп, урук алчудай ат экен, э? Өтө жакшы. Үйүргө деле жарайт го, аңгилиги өтө страшный. Башкысы, ден соолуктары, сындарында сөз жок. Өтө сонун аттардын бири экен. Өзү да чум кара экен, э? Эч жердин агы жок карада. Мурдунун учунда кичинекей агы бар, э? Мына ушул жеринен көрсөтүп коелу. Параметрлери баары дал келет экен. Жакшы. Эми бул Польшаны канча деп турасыз? Польшаны муну мен жакын эле кылып айтып атам, 5500 деп. 5500гө коюп атасыз, э? Срочно ошо тыйын керек болуп сатып атам да буларды. Сүйлөшүүлөр болот. Болот, түшүп берем. Алуучулар келсе. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге 5 атты көрсөттүк. Дагы бир ат көрсөтөбүз, э? Азыр дагы бир ат. 6 ат болот экен. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар, алыстабай туруңуздар.